Ийгиликке жетүүнүн эки сыры бар. Бул биринчи сыры. Мен бир жигитти өтө катуу буудум да, себебин сурады. Келип: «Агай, мен кантип ийгиликке жетсем болот?» — дейт да. Ошол учурда буудум, анан кайра кое бердим. Буган учурумда: «Сага эң керек нерсе эмне болду?» — десем, «Аба», — деди. Көрдүңбү, ушул бууган учурумда абаны каалаганың сыяктуу, качан ийгиликти, ошол максатыңды кааламайынча, бир жакшылыкка, ийгиликке жетпейсиң, дедим. Өтө күчтүү каалоо болуш керек. Мотивация келет, кетет, бирок ошол нерсени түбөлүк кармап калыш — бул кыйын маселе. Өжөрлүк. Экинчиси — өжөрлүк. Өжөр болуп, күн сайын бир нерсени кайра кайра кылмайынча, кээде кыйналасың, чарчайсың, башым ооруп атат, аным ооруп атат, муну ооруп атат, бирөө каза болуп калды, акем кайтыш болуп калды. Эч бир учурда кылып аткан программаң калбаш керек, өжөр болушуң керек. Биринчиси — өтө күчтүү каалоо, экинчиси — өжөрлүк. Ошол учурда бир натыйжага жетесиң, урматтуу мекендешим, болбосо болбойт.